Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Бишкектеги Шералы Сыдыков атындагы республикалык спорттук колледжине барды. Анда ал окуу жайдын базасында жаңыдан курулган заманбап спорт комплексинин ачылышы жана капиталдык оңдоодон өткөн имараттардагы шарттары менен таанышты. Камчыбек Ташиев алгач окуу жайдын аймагында жаңы курулган Чакан мечитти көрүп чыкты. Иш-чарага өлкө муфтии Абдулазиз Кары Закиров да катышты. Анда коопсуздук комитетинин жетекчиси спортчу жаштар үчүн руханий тарбиянын маанилүүлүгүн белгилеп, окуу жайдын аймагында мечиттин курулушу туура кадам болгонун белгиледи. Мектептин жетекчилиги силер ыхлас койбосоңор ким кылмаган мунучу? Силер ыхлас койбосоңор талаада бирөө келип кыл бербейт, туура? Мына сиз Айбек ошолой менен мектептин башчысы катары туурабы? Сиз мына ушул жерде турасыз, мына орун басар экенсиз, өзүңүз илимдүү жигит экенсиз, мусулман багытында. Мына силер болбосоңор бул нерсе болмок эмес. Ошо силерге рахмат. Мына да ушундай кылгыла. Мына жигиттерибиз, балдарыбыз тарбиялагыла жакшылап. Эртең элибизди коргой турган, журтубузду коргой турган, ыймандуу, ынсаптуу, бирөөнүн акысына кирбей турган, айткан сөзүнө тура турган жигиттерди тарбиялашыбыз керек. Андан соң төрага бокс залына баш багып, жаш спорт чеберлери жана алардын машыктыруучулары менен баарлашты. Спортчулардын руханий сезимдерин көтөрүп, келечектеги ийгиликтерине ишеним артарын белгиледи. Ошондой эле бокс мээлейине эстелик катары кол тамгасын да калтырды. Буларга спорттун ыкмасын үйрөтүүнүн менен биргеликте эле таалим, тарбияны үйрөтүп кеткиле. Макулбу? Мекенчиликти үйрөтүп кеткиле, мамлекетти сүйүүнү үйрөтүп кеткиле, улууну урматтоону үйрөтүп кеткиле, кичини ызаттылыгын үйрөтүп кеткиле. Макулбу? Ар дайым айтып турган. Себеби булар постоянно силер менен чогуу, сенин колуңарда, туурабы? Жожу мен силерге ишенем, сага айрыкча сени мен тааныйм Кенжебек. Ишиңиз ийгилик болсун. Рахмат силерге. Камчыбек Ташиев окуучулардын жашоо шартына да өзгөчө көңүл бурду. Капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөн жатаканада заманбап эмиректер жана бардык ыңгайлуулуктар камсыз болгон. Ошондой эле спортчулардын ден соолугун көзөмөлдөөчү жаңы медициналык блок заманбап жабдуулар менен толукталган. Бул жерде алгачкы жардам көрсөтүүдөн тарта профилактикалык текшерүүлөр жүргүзүлөт. Шарттар түзүлүп калды. Баары жакшы болуп калды. Сол болуп калды. Европанын шарттары кылсыңар. Эмнин балдар узактап жакшынакай ойносо. Кудай буйрсун. Сиздердин жардамыңыздар менен ушундай кылып алдык, эми буйрса андан ары алып кетебиз. Кудай буйрса болсо чара көрөбүз. Мына эмелери бар. Всё. Бар жесүр. Бул жерде китептери, китаптар анан. Бул жерде бизде эми спорт менен аракеттенгенден спорт питаниясы дагы. Спорт питания бар. Комната жылуу. Буларга дагы эмне керек? Только тренировка керек. Тамак ашын жакшылап берсеңер да болду эми. Тамак ашын жакшылап берсеңер. Шахмат бул адамдын мээсин сергитет. Шахмат бул ошол ар түрдүү баягы иштебей эми спорт менен машыккандан кийин бучугуң иштейт, денең иштейт, бирок анча-мынча мээни да иштетип туруш керек да. Бул мээнин иштегендиги ушул шахматтан көп зависит этет. Сен ойлоносуң. Спортто деле пока отжимание кылмайынча бучук көбөйбөйт, туурабы? Мында деле ойномоюнча акылың иштебейт да. Ошон үчүн мына шахматта ходдорду ойлоносуң, алганды, бергенди, кантип кийинки 2, 3, 5 ход алдын, хотя бы. 5 ход алдын ойлонуп турсаңар, сөзсүз жеңесиңер. Макулбу? Ишиңерге ийгилик болсун, десоторго калдым. Жаңыланган окуу жайдын абалы менен таанышып жатып, билим мекемесин мындан ары өнүктүрүү максатында Камчыбек Ташиев колледждин жетекчилигине ишмердүүлүктү ыкчамдатуу үчүн жаңы кызматтык автоунаанын ачкычын да тапшырды. Жакшы иштегениң үчүн сага машина. Мындан да жакшы иштеген. Жакшы иштеп, балдарды тарбиялап ушул жерден мамлекетибизге, элибизге, журтубуздун туусун көтөрүлгөн бал тарбиялап. Макулбу? Силерге да рахмат. Ишиңерге рахмат. Ишиңерге биздин болгон ыраазычылыгы. Ошондой эле Камчыбек Ташиевдин буга чейин койгон тапшырмасына ылайык быйыл окуу жайда футбол боюнча тарбиялануучулардын саны көбөйтүлгөн. Төрага бул жаш спортчулардын даярдыгы менен да жакындан таанышып, аларга руханий ийгиликтерди каалады. Футболисттер, спортсмендер, көрүп атасыңар, бардык шарттарды агайларыңар түзүп берип атат, туурабы? Бардык шарт бар. Поле десең, поле бар.
Душ десең душ бар, жатақхана десең жатақхана бар, мектеп десең мектеп бар, бары бар. Демек қалғаны өзіңөр шығыңардан. Мақұлбы? Ақыл есменен. Ананы ушул умтулуп, ички дүниеңөр менен умтулуп, ушул спортсмен болом дедиң бе? Ошого бол. Сага эч ким эме кылбайт. Мамлекет тарабынан барлык шарттар түзүлүп берилди. Айрыкча мына бизде мына 2-3 жылдан бери спортсмендерге барлык шарттарды түзүп атабыз. Мақұлбы? Көрүп атасыңар. Ошон үчүн мурда бул жер билесиңер кандай эле? Кимиң билесиң? Бул жер кандай эле? Кимиң билесиң? Көрүп калды. Көрүп калдыңар, Жаңы келип калды. Топурак болуп эле жаткан жерлери болчу. А мына азыр сонун футболдук аянттар болуп атат. Мына бул жакта дагы футболдук аянт бар. Тигерде чуркай турган дорожкабыз бар. Турабы? Ошон үчүн жакшылап тренировка кылгылагын. Ойносоңор да болду. Топ. Эмне ай биздин өмүр өтүп кетти. Кана мен силердей болгонумдачы азырчы. 15-16 жашта болгондо укмуш ойнойт элем да топтучу. Эми силерге Кудай берген экен, алга жигиттер. Макулбу? Силерге ийгилик болсун, ден соолук болсун. Андан соң жаңы спорт комплексинин расмий ачылышы болду. Салттуу кызыл лента кесилген соң коноктор комплекстин ичин көрүп чыгышты. Мында грек-рим жана эркин күрөш үчүн заманбап килемдер төшөлүп, кардиозона жана тренажер залдары даярдалган. Иш-чаранын расмий бөлүгүндө УКМК жетекчиси бул спорт комплекси жана түзүлгөн заманбап шарттар мамлекеттин келечеги, жаш спортчуларыбыздын жеңиштери үчүн жасалган чоң кадам деп белгиледи. Бул жер Олимпиада чемпиондорун тарбиялап чыгаруучу, өлкө желегин дүйнө жүзүнө желбиретүүчү негизги борбор болушу керек экенин айтты. Бүгүнкү салтанаттуу күндө белгилей элем акыркы менин келишимде колледждин имараттарын көрүп капа кабаткан. 1981 жылы салынган имараттар каралбай, оор кейпине келип, биздин жаш спортчулар ыңгайсыз шарттарда машыгуу күндөрүн өткөрүп келгенин баарыбыз жакшы билебиз. Ушундан улам колледждин жетекчилиги менен баарлашып, каржы булактарын табуу менен оңдоп түзөө иштерин башталып, мына бүгүн салтанаттуу маанайда ачуу аземине күбө болуудабыз. Өзгөчө ыраазычылык жана сый урматтуу сөздөрүмдү спорттук колледждин бүтүрүүчүлөрүнө жолдойм. Өзүңүзгө белгилүү болгондой, колледжден 13төн ашуун Азия, дүйнө жана Олимпиада жеңүүчүлөрү чыккан. Сиздер Кыргыз Республикасынын намысын татыктуу коргоп, жаш муунга үлгү болуп келе жатасыздар. Спортчуларды колдоо жана спорттук уюмдардын материалдык техникалык базасын өнүктүрүү мамлекеттин туруктуу көзөмөлүндө турарын баса белгилей кетмекчимин. Өлкө жетекчилиги бекиткен программалардын жана пландардын алкагында спорт объектилерин куруу жана жаңылоо, спортчуларды жана машыктыруучуларды даярдоо системасын өркүндөтүү, алардын социалдык корголушун камсыз кылуу боюнча иштер кымтыксыз жүрүп, бүгүнкү күндө ар бир райондордо спорт комплекстер салынып, мыкты спорт чеберлер мамлекет тарабынан сыйланууда. Сөзүмдүн соңунда бул спорттук комплекс жеңиштердин, калыс таймаштардын жана келечекте Азия, дүйнө, Олимпиада жеңүүчүлөрүнүн очогуна айлансын. Колледждин жааматына жана окуучуларына ийгиликтүү жана чың ден соолук каалап кетемин. Урматтуу бүгүнкү ушундай салтанаттуу жүрүштүн катышуучулары, мен дагы ушу сөзүмдүн аягында айтып кетер элем. Биздин мамлекетибизде бардык жерде ушу спортко көңүл буруу азыр комплекстүү негизде башталды. Ушул негизде бардык жерде ушу спортчуларыбызды спортто жакшы ийгилик көрсөткөн биздин мыкты спортчуларыбызды кадырлоо, барктоо, аларга шарттарды түзүү берүү, сыймыктануу биздин мамлекетибизде шартка айлана баштады. Ушул маселелердин бардыгын урматтуу президентибиз Сандыр Кожоевичтин колдоосу артында ошол кишинин биздин алдыбызга койгон тапшырмалардын негизинде аткарып келе жатабыз. Ошондуктан мындан ары дагы сиздерден көптөгөн ийгиликтерди күтөбүз. Мындан ары дагы биздин жаш спортсмендерибиз мамлекетибиз туусун бийик көтөрүп, ушул биздин туубуз дүйнөлүк ареналарда жаркырап, жайнап, желбиреп турушуна мына сиздер өзүңүздөрдүн чоң салымыңыздар кошосуздар деп ишенемин. Жана баарыңыздарга мындан ары дагы чоң спорттук, турмуштук ийгиликтерди каалайм. Эми биз ушунчалык келгенден кийин ушул жерде биздин
Сулайманов Шадыбек Зарылбекович деген 1990 жылы 8 июль айында туылған грек-рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу, Кыргыз Республикасынын эл аралык даражадагы каалысы жана Кыргыз Республикасынын эл аралык даражадагы спорт чебери Шералы Сыдыков атындагы Республикалык спорттук колледжинде 2018 жылдан тартып талыкпай эмгектенип келет. Ушул кызматкерибиздин уулу Зарылбеков Кудрет Шадыбекович ооруп калган экен. Ушул учурда Кудрет Туркия өлкөсүндө болуп турат. Зарыл текшерүүлөрдөн өтүп, химиотерапия алууда, уулубуздун өмүрүн сактап калуу үчүн көптөгөн химиотерапия курстары жана сөөк илешүү трансплантациясы керек экен. Ошондуктан ушул дарылоого каражатты өтө кымбат болгондугунан эми Шадыбек Зарылбекович өзү жеке таап берүүгө мүмкүнчүлүгү чектелгендигине байланыштуу биз ушуга жардам берели деп чечтик. Жалпы керектелүүчү сумма 130 000 AQSh долларын түзгөн. Азыркы учурда биз мына ошого жетпей турган 21 800 долларын ала келдик. Ушуну тапшырып коелу. Allah Taala'm şifasını versin. Allah Taala'm şu ömrünü uzun kılsın. Жақсы olup ketsin Kuda kalırsa. Kuday böyle şu bizim aramızda жүргөнгө nasip etsin. Rahmat dağımı жолу барыңыздар. Rahmat, Салтанаттуу ачылыш аземи майрамдык концерттик программа менен коштолду. Белгилүү урчулар патриоттук ырларды аткарып, окуу жайдын жамаатына жана окуучуларга өзгөчө маанай тартуулашты. Бүт Кыргызстан спорту, каяка барсаң спорт жүрөбүз. Мен спорттун как специалисти катары айтайын, мен кубанычка бата албай жүрөм да, ошого сүйүнүпчү. Бүт бизден тартып алган нерселери мурун биринчи президент чоң базаларды таратып салган, бенчикке берип. Ошонун баарын кайра келтирип, 15-20 жаңыны салып атпайбы. Бул эмне деген? Футбол деле эмес, президенттик футбол. Зал борьбы, бокса, жалбатка барсам, таласка барсам, ошол жактан да салып берип атат. Ошо могу мектепке келсек, эми бияктан олимпийский чемпион болбосо, 28 жылы, мен лично өзүм аябай капа болом. Бүт чуркап жүрөт, тамагына чейин карап, өзү бүт карап жүрөт спортту. Хочется поблагодарить председателя ГКНБ Камчыбека Кадыршаевича Ташиева. Вообще то, что в спорт столько вкладывается. Мы все граждане страны, когда мы видим то, что наши спортсмены становятся чемпионами, мы слышим наш гимн, мы видим то, что наш флаг поднимается, мне кажется, это самые приятные чувства. Хочется, чтобы у всех был дух патриотизма, чтобы каждый по мере возможности мог сделать вклад в страну. Кто-то со стороны спорта, кто-то со стороны бизнеса. Бизнес тоже поддерживает сейчас спорт, это приятно тоже наблюдать. Вообще, в целом, все сферы. Хочется, чтобы страна наша процветала. И большая благодарность всем тем, кто делает это возможным. Жаңы борбордо машыгуу залдарынан сырткары конференция зал, фудкорт жана окуу машыгуу жыйындары үчүн кошумча бөлмөлөр каралган. Бул долбоор өлкөдөгү спорттук инфраструктураны өнүктүрүүнүн алкагында ишке ашкан. Урматтуу Ташиев Камчы Кыдыршаевичтин Шералы Сыдыков атында республикалык спорттук колледжибизге баш багып өз көзөмөлүн алгандан баштап окуу жайыбызга 6,5 миллион доллардан ашык акча каражат сарпталды бүгүнкү күнгө чейин. Бүгүнкү күнү буга чейин 2 футболдук талааны Чуркоо аянтчасын ачып кетсе, бүгүнкү күнү балдарыбыздын таалим тарбиясын жакшыртуу максатында таалим тарбия өтүүчү комплексибизди сбор өтө турганга мүмкүнчүлүк түзүлүп, ошол спорт комплексибиздин дагы ачылыш азем болду. Белгилей кетсек, аталган колледж Кыргызстандын алдыңкы спортчуларын тарбиялап, улуттук курама командаларга резерв даярдаган башкы билим берүү жана машыгуу борбору. Бул жерде күрөш, бокс, оор атлетика, дзюдо, футбол сыяктуу спорттун негизги түрлөрү боюнча окутулат. Учурда мында өлкөнүн ар кайсы аймактарынан келген 500 окуучу тарбияланууда. Нурзада Сыдыкова, Кудайкал Сумаралиев, регион, Бишкек.